Өтө срочный баага, достор. Магистралдын боюнда, Сүмбүл баня, Газпромдун жанында ушундай эки этаж үй сатылып жатат. Жердин кенендиги 6 сотых. Кирип келатканда эле оң жагында ушул жерден арендага алып, магазин иштетип, бизнес ачканга да өтө ыңгайлуу. Ал эми үйдүн ремонту болгону 2022-жылы свежий ремонт болуп бүткөн. Видеонун этегинде биз баасы канча турат экенин айтабыз. Ал эми биз менен болуңуздар. Жүр, сразу эле киреличи, дароо эле корону көргөзчү. Мына, оператор жигит, корону көргөзчү. Корону көргөзгөндө эле коронун кенендиги жана сиздер шашпай элесиздерби, урматтуу көрүүчүлөр? Шашпасаңыздар, мына мен мондай артты карап, артты карап, артты карап басып көргөзөйүн. Могу капталда машина токтото турганга да кенен экен. Конок поноктор келип калса, бир үч төрт машина жөн эле, кенен эле баткырат экен да. Эң биринчи сыртын көргөзөйүнчү. Мына, сыртына киргенде эле бул жакта өзгөчө жасалыптыр, зеленый зона, жашылдандыруу жагы дагы абдан көрктүү десек болот. 6 сотых деп айтылат экен, бирок мындай аябай кенен көрүнөт экен, 10 сотуктайчы. Демек, үйдүн проектиси жакшы жерге турган да, туура жерге турган да. Бул жак эмне болуп калат ушунда? Өзүнчө банясы бар экен, достор, мончосу. Караңыздарчы, азыр ар бир үйгө мончо коюш бул мечта. Мындай эле тартып коесуң. Азыр кичине светтери күйбөй атат, достор, бирок бул жагында ушундай мончосу бар экен. Кыскасы, биз мындан чыкканда эле бул жакта атайын мончону жага турган жактар экен. Газ кирген, трехфаска. А биз болсо үйдүн алдынан кайра астынан кирели ичине. Киргенде эле оң жагында кладовкасы бар экен, аны келгендер көрөт. Ал эми киргенде өзгөчө оң жака, экинчи этажга көтөрүлүп кетет экен. Бул жерде атайын ушундай телевизор көрүп эс ала турган жер экен. Мындай өзбектердин дизайнине окшошуп кетет экен да. А бул жака киргенде өзгөчө люстрасы менен зал десек болот. Кайрадан биз залдан чыкканда эле, достор, оң жагында атайын ушундай туалет жайгашкан. Ал эми биздин бул комнатабызда коноктор келип эс ала турган жер экен. Чындыгында биз бул аркылуу эң сонун маанайда кухня ачып кетет экенбиз. Кухнянын чындыгында кенендиги да аябай жакшы экен. Бул жака отуруп чай пай ичишет экен, бул жерге отуруп тамак жасайт экен. Летний дагы, зимний да кухня болуп кете берет экен. Жүрүңүздөр, экинчи этажга чыктык. Тепкич да сапаттуу жасалган. Мына, экинчи этажда могу өзгөчө моунсу жакта люстрасы. Киргенде эле там тиги жакты тартып коюңуз. Прихожкасы бар экен. Экинчи этажда ушундай кенен жери бар экен. Бул жагы ванна, санузел экен. Бул жагы спальная. Экинчи этаж, менимче, спальныялар көп экен да. А бул, менин оюм боюнча, жүк жыйган такой кыргыз үй экен. Шкафтар да көп экен. Бул жака көбүнчө кийимдерди илишет окшойт. Кайрадан биз бул жака чыксак эле, бул жакта да детский спальня экен. Достор, чындыгында ичин тааныштырып чыктык. Эми баасы канча турат жана бул сыртта кайсы жерде жайгашкан, эшиктен айтып берейин. Жүрүңүздөр, чыдап туруңуздар. А баса мындай бирдеке үй жөнүндө видеону көрүп атканда, ушул үйдү жөн эле коррупционерлер алат да, бизге окшогондорго каяктан дебей, достор, ниет кылыңыздар. Баардык жер жүзүндөгү адамга, жаныбарга Аллах Таалам баарыбызга ырыскыны кенен берет да. Эгерде биз ниет коюп, ушундай үй мага буйрусун десек, буйруйт. А бирок андай ниетиңиз жок болсо, сиздин ниетиңиз жок болсо, Аллах Таалам буйрубайт. Ошон үчүн комментарийге «Аллахым мага буйрусун» деген комментарий калтырабыз. Баарыбызга буйрусун ушундай үй. Бул жер магистралды баардыгыбыз билебиз, достор. Бул жакта оператор жигит көргөзсө, Газпром школасы бар. Нары жакта Сүмбүл баня бар. Ал эми ушул жолдун боюндагы эле мына ушул үй да. Жердин кенендиги, дагы бир жолу айтайын, 6 сотук, центральный отопление, газ, баардыгы бар. Ал эми баасы азыр срочно сатылып атканга болгону 550 000 долларга сатылып атат, АКШ долларына. Эртелеп калыңыздар, Кастро Инвест Кыргыз недвижимость ка кайрылсаңыздар, ушундай сонун үйлөр сиздерге сатып берет. Алдыда турган номерлерге байланышабыз. Бул үй сиздер үчүн.